баш мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү менен сот тармагындагы чыныгы реформа жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктөр жаралды. Бул тууралуу бүгүн сот реформасы боюнча президенттик кеңештин кезектеги отурумунда белгиленди. Реформанын алкагында парламент депутаттары бир катар мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү сунушташты. Ага ылайык соттордун жана алардын жакын туугандарынын уюлдук телефондорун жашыруун угуп, судьяларды калпты аныктоочу детектордон өткөрүү демилгеленүүдө. Сотторду тандоодагы кандай талаптар менен толукталганы жатат. Кабарчыбыз Самат Асипов айтып берет. Бул сот реформасы боюнча президенттик кеңештин 10-чу жыйыны. Курамына бардык кызыктар тараптар кирген. Президенттин аппараты, парламент депутаттары, эксперттер, укук коргоочулар, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү. Демилгечилер белгилегендей, учурда сот реформасын жүргүзүүгө бардык зарыл болгон шарттар түзүлдү. Почему я говорю о реальной возможности? Мен эмне үчүн реалдуу мүмкүнчүлүктөр тууралуу айтып жатам? Анткени азыркы күндө реформа жүргүзүүгө биздин өлкө жетекчилигинин Алмазбек Шаршаевичтин саясий эрки жетиштүү деп эсептейм жана терең ишенем. Жана 2016 жылы конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү менен бизде сот тармагынын реформалоого чыныгы мыйзамдуу мүмкүнчүлүк жаралды. И назначит наказание в виде штрафа в размере 30 000 расчетных показателей доход государства. Учурда соттордун көбү көз карандысыз. Телефондук чалуулардын басымы астында иштеп келатканы эч кимге жашыруун эмес. Андыктан бир катар депутаттар соттордун жана алардын жакын туугандарынын уюлдук телефондорун жашыруун угуп, ал эми сот процессин толугу менен видеотасмага түшүрүүнү сунушташууда. Жакын туугандарын да телефонун укканга уруксат бериш керек деп атабыз да. Себеп дегенде мыйзамды сиз туура айттыңыз, ал болсо укук коргоо органдар только в исключительных случаях, там терроризм или башка мачу угууга неметет да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө угуп атпайбы жана интернетте чыгып кетти, бул мындай сүйлөштү, андай сүйлөштү деп. Эми билебиз да ким жазып атканын баардыгын. Бирок ошону мыйзамдашып коюшубуз керек. Сотко бараткан адам баардыгыбыздын тагдырыбызды чечип аткандан кийин биз ошону мыйзамдашышыбыз керек. Демилгечилер ошондой эле судьяларды парламентке же президентке чакырып, алардан чыгарган чечимдери боюнча отчет алууга тыюу салуу нормаларын киргизишкен. Бул өзгөртүү соттордун макамы жөнүндөгү конституциялык мыйзамга сунушталууда. Эгер чиновниктерден кимдир бирөө судьяга телефон чалып басым көрсөтсө, ал токтоосуз түрдө кызматынан кол жууйт. Для того, чтобы уволить государственного чиновника, достаточно сообщения судьи. Кайсы бир чиновниктин телефон чалган үчүн кызматтан алууга судьянын жеке көрсөтмөсү жетиштүүбү же кандайдыр бир иликтөө жүргүзүлөбү? Президентке импичмент аркылуу чара көрөбүз деп жатасыңар. Ал эми Катардагы мамлекеттик кызматкер үчүн кандайдыр бир кошумча иликтөө жүргүзүлбөй эле, дароо кызматтан алынабы? Хотелось бы такие нормы вводить, чтобы бардык эле баягы мурункудай кайра эле прокуратурага барып, потом это затяжка болуп, анан кийин чечилбей калбасын да. Ну ничего страшного, уволят 2-3 чиновника за звонок, и на этом прекратится. Им точка коюшубуз керек да. Так мы можем норму заложить? Давайте прокуратура пусть расследует. Тогда все будут звонить, как сегодня, будет обратно прокуратура расследовать. Обратно выноситься решение. Мне кажется, ну да, ясные нормы, жас пользок, турулму ойлойм, да. Кеңештин айрым мүчөлөрү соттордун жана алардын туугандарын жашыруун угуу маселесине каршы пикир билдиришти. Анткени кимдир бирөөнүн телефондук сүйлөшүүсүн угуу учурдагы баш мыйзамга түздөн-түз каршы келет. Бизде конституцияда жарандарга жана адам укуктарына карата кепилдиктер бар да. Кепилдиктер бар. Телефон сүйлөшүүнүн жашырымдуулугу боюнча. Ал жерде эгер ал кепилдиктер кайсыл учурда чектелиши мүмкүн, эгерде мыйзамдарда аныкталса жана соттун чечими негизинде деп каралганда, анан бул жерде биз жакын туугандарына карата аныкталуу бир конституцияга бул мыйзам долбоор менен карама каршылыктарды жаратып албайбызбы деген суроо болуп атат да. Жаңы мыйзам долбооруна судья болууга талапкерлерди калп детекторунан өткөрүү демилгеси да киргизилген. Мындай эреже сот системасынын натыйжалуу кылаарынан күмөн санагандар да бар. Полиграфтын жыйынтыктарын дүйнөдө соттордагы как доказательство катары кабыл албайт экен да эме депчи. Анан бул эмне себептен ушул сот системасына полиграфты киргизебиз деген оюңуздарды айтып атам да. Претенденттер сотко кирчү. Азыр окуу ачылды, сот кеңеши турат, анан окуу ачылат, бир жыл окушат, окууга кирерде үч этап экзамен беришет.
окуну бүтүп атканда 3 этап, 1 жыл окупунан экзамен беришет. Андан кийин сот кеңешине барат, тандоо кеңешинечи. Бизде, допустим, Кыргызстанда эми биз эми бизде тууганчылык, жердешчилик, досчулук, мамилечилик деген мындай катуу да. Ошол негизинде мындай көз карандыз окуганына мындай баа берсин деп туруп ОРТ киргизип атабыз. Ал институт бербейт, а ОРТ берсин деп атабыз. Экинчиси полиграф бул техника. А техникада берип атканда жанагындай камерага карап турсаң, суроолорду берип атса, адамда мындай таза адам, мындай принципиалдуу адам жооп бериш керек да. Ошондо өзгөрүүлөр болот да. Айтмакчы, мыйзам долбооруна ылайык судья ага кимдир бирөөнүн телефон чалып басым көрсөткөнү тууралуу дароо укук коргоо органдарына кабарлашы керек. Эгер жашырып койсо, анда аны кызматтан кетирүү маселеси коюлат. Демилгечилер жалпысынан соттор кайсы учурда жоопкерчилик тартаарын мыйзам аркылуу аныкташкан. Вот это очевидные грубые нарушения. Бул чечим чыгарууда мыйзамдын нормаларын одоно бузган учурлар. Соттордун арнамыз кодексин одоно бузуу, кеңешме бөлмөсүндөгү купуялуулукту ачыктап жиберүү, жабык сот отурумунда судьяга белгилүү болгон сыр маалыматтарды ачыктоо жана сот чечимине болгон кандай гана кийлигүүчүлөр болбосун аны соттор кеңешине убагында кабарлабаган учурлар. Мыйзам долбоорунда судья болууга талапкерлерди сот адилеттиги боюнча жогорку мектебинде 1 жыл мамлекеттин эсебинен окутуу да каралган. Бул демилге да кеңеште талаш тартышты жаратты. 1 жылга чейин очный окусун. Мамлекет төлөп берет мунун баарын, окуунун баарын. Ал жерде каалагандар бар окусун дейбиз, бирок жанагы иш боюнча иштеп жүргөндөр боюнча жазылбай калган экен да. Эгерде мурдагы советте биз абсурдайт эткенде бүт баарын карап чыгып туруп, биз бул мыйзамды уже кабыл алып койгонбуз. Ошого эле өзгөртүү кирип атабыз. Иштеп жүргөндөр дагы возможность алсын, ошо барып өзлөрү ошол жарым жыл болобу, 1 жыл болобу окуп келсин депчи. Откуда мы столько денег найдем? Еще мы за обучение будем оплачивать. Соттук кеңештин кийинки жыйыны март айында президенттин катышуусунда өтөт. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1-канал.